Ассалам алейкум. Чийиндер дагы ылдый. Бул жакта. Мен келгениме 6 ай болду. Могу жерде подвалды мындай общий ремонт силер чийиндер салып эми. Силер жалаң иштебеген кыздар топтоп алсыңар. Бирөө да иштебейт. Баардыгы. Жалаң жемелер топтоп алсаңар. Бөлүм башталды. Аба иштейт, аба иштейт деген иштеген киши көрбөдүм. Особенно вообще ноль. Ноль, круглый ноль. Ничем не занимается. Ош шаарындагы мекеме ишканалардын жетекчилери менен бүгүн Сулайман Тоо аймактык башкармалыгында мэр Жеңишбек Шерматович көчмө жыйын өтүп атат. Буга чейин көчмө жыйын эки жерде болгон: Жапалак аймактык башкармалыгы жана Алымбек Датка аймактык башкармалыгында. Бүгүн Сулайман Тоо аймактык башкармалыгында болуп атат. Так, бизде жителдер барбы? Коллектив, да? Саламатсыздарбы, урматтуу Сулайман Тоо муниципалдык аймактык башкармалыгынын коллективи, урматтуу Мухтанбек мырза, сиз башчы, э? Так. Эгембердиев Рустам Аттанович, орун басары сиз, э? Мынау снос иштери боюнча кандай болуп атат, Мухамбек? Снос иштери боюнча жана сиз айткан башка көчөлөрдүн 95-80 пайызы асфальтталып бүттү, снос болуп бүттү. Эле маселе болсо, сностон кийинки мусорларды, жанагы бетон, ошолорду алуу жагынан бир аз деңгээлде калып атат. Анан эл менен сүйлөшүп, калган маселелер бүтүп атат. Эл баары эле кош колдоп, макул деп атат. Эми көрүп атасыздар, в основном эле муниципалдык жерлерге чыгып кеткен да. Мына биздин шаардын жерлери 5 метр, 6 метр чыгып кеткен. Архитектор каяктан бул жер? Архитектордун замы. Замы да жок, замы да жок. Так, отуруңуз. Микрофонду. Так. Халматова Мухлиса, баш кадис. Кимсиз? Эмне иш кыласыз, эжекесиз? Мен кадр маселелери боюнча баш кадис болуп эсептейм. Кадр маселелери боюнча баш кадис болуп эсептейм. Кимди кызматка алып, кимди кызматтан коесуз? Ошол башкармалыкка 29 штат боюнча келген кызматчыларды начальниктин буйругу менен мен буйруктардын долбоорлорун даярдайм. Отуруңуз. Так, баш кадис вакант. Кереги жоктур баш кадис. Эмне, жумуш деле жок экен. Ахметова Асылай. Сиз эмне иш кыласыз? Башкармалыктын жетектөөчү азаматысымын. Жетектөөчү азаматысымын. Юридикалык маселелерди карайт башкармалык. Юридикалык? Келиңиз. Кандай юридикалык маселелерди карайсыз? Укук бузуулар боюнча, айып пулдар боюнча, алтын Так. Канча болду иштегениңизге? 7 ай болду. 7 ай болду. Бул 2024-жылдын эсебине канча укук бузуу болду? Жалпы 36 укук бузуу болду. 102 500 сом мөлчөрүндө айып салынды 7 ай ичинде. Келиңиз, келиңиз. Отуруңуз. Айдар. Сиз эмне жумуш жаткан? Жетектөөчү адис. Мен экономист. Аймактагы чарбалык субъекттерди базага киргизүү, анан ички инвестициялар тартуу. Так, сиздерде канча торговый точкалар бар? 2136. 2136. Бирок азыр снос болгонуна байланыштуу азыр азайды, азыр дагы киргизип атабыз. Ошо келиңиздер. Сиздер кандай, жакшысызбы? Канча общий, 2100, э? 2100дөн ашыгыраак. Так, азыр мына налоговыйлар менен чогуу иштеп атасыңарбы рейд боюнча? Чогуу чыгып атабыз.